антропогендик таасирден улам куштар сыртка кача баштады. А сырт болгондо эле бизде коңшу мамлекетте болуп калат, же бул Кытайга, же ушул Казакстандын чет жакаларына. Анткени адам турган жерде сөзсүз түрдө бирөө аны көрүп атып алгысы келет, аны жакындан көргүсү келет, же барып уялаганда анын жумурткасын алып коет. Ал эми бир уясын бузгандан кийин куштар ал жерди эстеп калат да экинчи кайрылып келишпейт. Ошол себептен айрым куштар бизде жоголуп кетет.